Қандайсыз? Қиналбай келдің әріпші. Жақсы, рахмат. Мен сізден гүл сұрайын деп ұялып тұрам. Жайлауға келіп гүл алып кетіп. Соның гүлден. Ай, қазаныңыз не алды? Сізде өзі Баткенде деген ұшындай мұйман достық деген емес соныңда сапартыз. Азыр бұл қаттаманы мен бірінші жолы көріп отырам да, ұшындай борсақ оқшылып пішірғандықшы. Саламатсыздар бы? Бүгін біз Ақниет подкастыны улантмақчыбыз. Бүгін атайын ушул Баткен облусундагы Кадамжай районундагы Дугаба эс алуу жайына келдик. Бул жерде биз Майрам апа менен жолугуп, эже менен ушул жерде кандай иштерди кылган тууралуу баштапкы алдыңкы учурда учуру тууралуу маек кылмакчыбыз. Биз менен болуңуздар. Кандайсыз? Жасмы? Денсаң сақшы? Жасмы? Денсаң сақшы? Сізге арам жеттік. Жақсы, рахмат. Жолдар доңдап қойыпсыздар. Сізге пландайбыз ілі, пландайбыз ілі жетпейбіз. Анан ұшыл Дугабай салу жайында Майра меже бар. Майра меже айвай соның емгегі бар. Дөлі ұғалыс. Анан ұшыл мене. Эл менен бөлүшөлү деп келдик сиз менен бүгүн. Ушул Ақниет подкастында ачык маек кылсак, өзүңүз жөнүндө ушул кол жер тууралуу айтып берсеңиз, э? Жакшы, рахмат. Гүлбасым, мен аябай өтө кубанычтамын келгениңерге. Мен бул жерге келгениме 97 жыл келгем. 26-27 жыл болуп жатат. 21-ci жылы бул жер баягы дүйнөлүк банктан Чукургон Токой чарбасыга ушу акча бөлүнүп, ремонт болгон. Аябай сонун ремонтубуз баягы евро десек деле болот. Баягы келген Өзбекстан кошуну мамлекеттер аябай сүйүнүшүп сонун экен, евро экен деп сүйүнүшүп дем алышып атат. Өзүбүздүн дагы Кыргызстандык Кадамжай, баягы Баткен, Бишкек келип дем алып кетишип атат. Жогорку деңгээлде депутаттар келип атат, президент аппараттан да келип кетти. Коноңуз толтура. Коногум жакшы, Кудайга шүгүр. Сонун жүрүңүз анда. Сиз азыр жана айттыңыз эле мен деген каттама жасаймын депчи. Анда ошо жерде отуруп маек кылайлы. Мейли. Гүл эгип булада мындай тогуз жерде көктөбөйт экен. Биринчи жылы эктим, тиксем неме болбой койду, көктөбөй койду мындай карарып эле шамалдан. Анан муну өзү уход кылыш керек экен. Баягы дарыларын берип, удобрение берип, көңүл булуп көңүл буруп карадым эле сонун баардыгы жакшынакай боло башталып атат. Келгенде эле азыр мына сонун үнү менен эле элдин баары эс алып калат го. Ооба, арчалардын эмеси. Ооба да, бул арча кислород бөлүп чыгарат экен да. Анан суу болсо влажность болуп нормалдаштырып турат экен. Тоо таш болсо күндүн нурун өзүгө алып алып энергия чыгарат экен. Мындай природаны каяктан табасың? Баары айкалышкан да сонун. Сиз бактылуусуз. Ушул жерде канча 26 жыл дедиңизби? 26 жыл карап кетип атат. 26 жылдан бери. Эми шүгүр, Кудайга шүгүр. Эмнегедир жүрөгүм ушул жерге тартат, ылдыйдан үйдөгү карап ташыйм мен, ушул жерди гүлдөтөйүн, ушул жерде бир жакшы бир баягы адамдар, кишилер келип эс ала турган чай кылайын деп айлантайын, бирөөлөр келсе, баягы аты кайчылар келсе мындай кубанып, ушундай рахат алып
демалып келсин деген эле максатым. Ошо негедир ушу табият менен бир мындай аяк алышып калгам да. Жүрүңүз, казаныңыз күйдү деп эже кыкыратат. Мындан кийин мынагы көп жылдык многолетний деп өткөн бийда бул малда кийинки жылы гүлдөп калат, сонун болчу. Мен сизден гүл сурайын деп уялып турам, жайлоого келип гүл алып кетип. Сонун гүлдөрүңүз. Берем, бирок гүлдү үзгөндөргө аябай катуу неме кылам. Караймын, мен мээнет кылып. Үзбөш керек да гүлдү, гүлдөп турса. Сонун. Ай, казаныңыз эмне болду? Келген конокторго даярдап атасыз. Бишкектен келсе, Ошкон келсе жасап берем атайбы. Кытай апарып алдыга коем. Алар айтса экен тамак берем. Эле да карап узактан келген. Бизде өзү Баткенде деген ушундай мыйман достук деген эмебиз сонун да сапатбыз. Кыргыздын өзү негизи э ушу ушундай. Азыр бул каттаманы мен биринчи жолу көрүп атам да, ушундай борсокко окшоп бышыргандычы. Негизи көп эле мындай майды аз куюп туруп жасаганда каты жакшы чыкпай калат. Анан майды көп куюп туруп мындай тынбай айланып турсаң каты сонун болуп чыгат. Анан жештүү дагы болот, жакшы пишет. Баягы любой нерсеге көңүл буруп турсаң тамакты деле, көңүл буруп турсаң тамак таптуу таамдуу болот го. Ошонусу кандай каттама деле ошондой болот. Борсук окшоп чыкат, окшоп эле анан каттары да жакшы чыгат. Бүтүн мына тынбай айланып туруш керек. Каттап бышырган каттама катуу болуп калат. А бул болсо азыр жегенде көрөсүң бышканда кандай болгонунчу. Башкача болот э. Мереме же деп Баткенде туруп заказ кыласың, мага каттама. Кандай буюрса сонун. Ой, биз эс алган келебиз, мереме же буюрса мен командама алып келем да эми. Мунун астына илгери нан койчу эле го, майрамжы менин чоң инимдер. Эми нан койбойбузбу? Кетип кетпей калды, мына мынтип эле. Мына кандай пишти? Сонун пишти. Борсок деле бышып койду. Ошондой каттама жакшы болот да. Жумшак болот. От жагып койсун го, баса. Жумшак болом да, бир эки тосташ көп болуп кетсе да болбойт. Мен пышырып көрөйүнбү, давайте. Айлантып кармаңыз, айлантып турам а. Ушундай болой эле. Карап коюңуз, туура кетип атабы? Ооба, туура кетип атат. Эми мен дагы үйгө барганда балдарга каттама жасап берем. Ооба. Эркиндей кылып мынтип кактап пишырып майда алып турсаң каттама катуу болуп калат. Анан бул жеңил экен кайра. Ооба, бул жеңил дагы, анан оңой да болот, жакшы болот, жумшак да болот, таамдуу да болот. Эч кимге бузурган жокмун. Ушул объект Кыргызстаныбызда бир күн өнүгүп, бир убак сааты менен бир жакшы бир жакшы зонага айланат деп ойлодум эле. Ушул сахнетип карадым 20-22 жыл. Анан 21 жылы Дүйнөлүк банктан Үчкөргөн токой чарбасыга 34 миллион сом акча ажыратылып, ушу ремонт башталып 2 жылда бүттү. Былтыр ачылганбыз 23 жылы августта 4-дө. Бир ай эле иштеп калдык. Анча баягы убакыт кыска болуп калды да. Сезон бүтүп калды. Өзү бул жерде 3 ай эле жакшы сезон болот. 3 айдан кийин анан бирин экин келсе керек, келбесе жок дегенде. Бирок азыр жакшы мамлекетибиз Өзбекстанды ачып берди чек араны. Ошо Өзбекстандан кошуна мамлекет. Азыр ошолор менен иштешип атабыз. Алар эми биринчи келеткен дагы мындай неме экен көрүп кетишип атат. Аябай сонун жакшы жай экен, келебиз дешип анан бирин экин келишип атат. Кудайга шүгүр, ошонусуга дагы бийылдан кийин жакшы бир турбазага айланат деп ойлойм. Чет мамлекеттен да келет. Өзбекстан негизи бизге Өзбекстан келген жакшы да, жакын да булардан. Анан биздин экономикабызга да жакшы, бюджетибизге акча түшөт. Мынакей биз азыр Баймырзы менен эмебизда каттама алышпызбы? Ага. Баймырзы, эми ушул азыр сиздин ошо жасаган жумушуңузду көрдүк. Бул жерде азыр аябай сонун эс ала турган жакылыптырсыз. Өзүңүз айткандай Өзбекстан коңшу мамлекеттен дагы туристтер чыгып атыптыр, коңшучулук мамиле бекемделип атыптыр э. Анан сиздин ушул жерде канча орун бар? Жумуш ордун дагы байкап атам да, азыр келсем кызматкерлер, эжелер жүрөт, байкелер жүрөт. Ошолор жөнүндө айтып берсеңиз э. Муну местасы орун 74 местабыз бар. Баары шарты жакшы. Диван, шкаф,
тумшукаларга чейин светильник, душ, полный бар да, как человеческий туалет дегендей бар жогу. Условия жакшы түзүлгөн, сметаны өзү түзгөнбүз. Проект 3.9 чарбасы болгон проект. Сметаны эмсе биз 21 жылда беруш жерде жүргөндөн кийин бул жерде эмне бар, кайсы жерде эмне кылышты, баарыга биз уже акылы жетип калган да. Анан ошондой болуп түзүлүп жасалды, бирок жакшы эми проекти ошо алайлык бир хүрмөт болгон чоң алайдан. Жакшы балдар экен, эми жакшына кагылып бүтүрүп берди, мына тышын түпүлүп кетти. Анан проектте отопление печкалар кирген, электр тогу нормально иштейт, баары жогу жакшы. Таза, тыккан, анан эс алып кете турган жай да. Анан иш орунда болсо биз кээ бир маалда, мисалы үчүн бул жерде баягы сезоний да, 3 ай эле да, анан 3 ай анан быйыл кичине татышыраак болду, себеби быйыл сел жамгыр көбүрөөк болду дагы. Анан мына Абшыратада сел болду, Ошто сел болгондон кийин эле баягы неме берип койду да, тоого чыкпагыла дегенден кийин бизге ошо кичине үзгүлтүш болуп калды ошол. Анан жакшы Өзбекстанды ачып бергенден бери сүйүнүп сүйүнүп иштеп атабыз. Эми кошуна мамлекетибизди жакшынакай тосуп алып, баягы биринчи коштуң менен жакшы бол деп турат кыргызда илгетеден бери. Анан негизи бул дообанын жаратылышы өтө кооз, анан үйлөрү дагы аябай кооз, жакшынакай баягы өзгөчө болуп салынган да. Өткөндө кече эле келди ташкенттик, келип алып аябай кубанып, ой Швейцария, Швейцария деп аябай толкунданып, тим эле мынантип аябай толкундандым да. Анан мен ошону көрүп тагы өзүчөм да, Симыктанын, Кыргызстандын ушундай жакшынакай кооз жерлери бар. Ушуну баягы өзүбүз деле көздүн карегидей сактап, ушуну эхтияттык менен мамиле кылып, анан келген меймандарды дагы жакшынакай кылып кабыл алып, жакшынакай кылып жөнөтүп ушинтип турсак, анан бизди негизиден мындайча айтканда бизге мамлекет дагы мындай колдоо бериш керек да. Мамлекет колдоо болбосо биз эч нерсе кыла албайбыз. Биринчиден мамлекет баягы ушу бүтүрүп койдук, проект бүттү эми иштете берет деген эмес, даже колдоо болуш керек бизге дагычы. Моралдык жактан, материалдык жак деп коет. Эми бирөөлөр ойлойт, эми ушунча объектти кармап бул мээнимизди ушунча акча табасы керек деп. Жок, андай эмес. Биз ушу биздин бир сом тапсак дагы, Гүлбарчылык, ак пешени терди бүтүп сылап таап атабыз. Ал өзүн баягы кээде таңатыш уктубай калган да күндөрүбүз болот. Эртеси келгенде уктап, мен уйкудан калдым деп уктап жатып албайбыз да. Эртеси келген кишилерди да кабыл алып, листаларын берип, алардын талаптарын аткарып, ушинтип жүгүн иштейбиз да. Анан негизинен анан бир жерде бирөөнү ишке алайын десең, мисалы үчүн эми алып эле акча жакшы акча тапкысы келет да. Анан бизде только суббота, воскресенье күндөрү эле, шамбы, базар күндөрү эле иш жакшы болот да, башка күнү иш болбой калат да, киши жок болот да, анан ага акча төлөп бере албайбыз да. Ошондук үчүн өзүм бала чакамды, неберелериме чейин мындай кантип иштетем да, мындай давай кылгыла депчи. Анан өзүбүз анан ушу көзөмөлдө өзүбүз жүгүртүрөбүз. Анан 25 жыл 26 жылга барып келе ушунча жыл иштеп жүргөндөн кийин баягы үйүңдү кантип коргосоң, өзүңдүн менчигиңди кантип коргогондой, мамлекеттин менчигинде ушул түрү коргойбуз да, карап бияк биягына карап, ой тигиндей кылбагыла, тоого чыкпагыла. Ушунча табияттын кооздугунан баягы келген меймандар ушул токойго каралап чыгып кеткиси келет да. Анан биз тособуз, ай токто деп, ай эмнеге дейт да, өрттө бересиңби дейм да. Биз тылымдап сакталып келген токой дейбиз да булчу. Биз ушуну этият да, ушу мына ушу келсеңер ушул жерге келгиле, мына бияк тосулган окружение, ушундан келип сүрөткө түшүп, эс алып, акчам бар, дем алып, анан кете бериңер деп ушинтип ылтымас кылабыз меймандарыбызчы. Өзүнчө эле бир тарыхы бар. Мен 21 мына 26 жыл болуп атат, бул жердин сырын да бүтүп калдым. Табият менен сүйлөшкөндөй, бул табият эмне талап кылып атат, кандай суроо талаптарында баягы илгери баягы көз ачык деп, көз ачык эмес, адам өзү жашап көрсө билет экен да, бар жоктучу. Ошентип ушу табият менен сүйлөшкөндөй болуп болосуң да, жакшы көрүп, жакшы көрүп баягы. Анан негизи бир нерсени айтып койсом, мен ошо сүрөтүм бар эле, көп жетекчилер дагы көргөн, бир эки чоң адамдын сүрөтү бар да бул жердечи, сүрөт түшүп калган. Себеби мен тияктан келе жаткам, келип эле анан бул жерге кишилер мал келип кеткен экен, уйларчы силер. Анан биякта туруп эле ушу эме соткага тартып койгом. Анан кечкурун митип ачып карасак, эки мына десе уйду тарттыңыз беле. Уйду тарттым. Уйду тарткам. Уйду тартсам мына азыр мына эми капшанда турам ушул жерде. Ушул жерде чоң акча бар. Отурганда акча барабар болуп турат да. Акча барабар отурганда.
Başıdan мектепте эми ишенбейсиң деп мен айтып атсам бирөө ишенбесин деп мээрен бир жомолт айтып атат депчи. Бирок мен өзү болгондо айтам да, мындай башыдан мектептеп толкун болуп нур чыгып, анан аркасында дагы бирөө турат, дагы бир адам турат, ал да чоң адам экен, анын да башта нур чыгып турат да. Анан кийин көрүп ошондо дагы мен ынандым да, бул жер аябай мындай ыйык, азиз жай экен. Баягы эскертеден ата бабаларыбыз, мен чоң кайнатам, ата кайнатамдын атасы чоң кайнатам айтат эле, бул жер Дугаба эмес, Дуба деп айтат эле да. Дуба жер. Дуба деген дуба кеткен жер деп айтат, бекеринен дуба кеткен жер деп айтып. Илгерки баягы адамдар да сезген, туйган ошондой ыйык жай экен эле. Анан баягы бул жерде 62 лагерди орустар салгандан кийин орустар тири келбей эле Дугаба деп койгон дейм да. Бул өзү негизи дуба деп айтат эле да. Анан ошондуктан мен ойлодум, ушу дуба деген сөздүн бир мааниси ушул экен, бул баягы ыйык жер экен деп мен дагы жүрөгүм менен туюп сезип, ушул жерди гүлдөтөйүн деп гүлдөрдү алып келип эгип, иши кылып колуман келгенче күч аракетимди жумшап келем да. Эми келгенче дагы канча деген ой максаттарым бар, дагы да муну кеңешсек, тапчаңды көбүрөөк. Себеби мына кошуна мамлекет келгенден кийин Гүлбарчы, мен ойлоп калдым, көбүнчө жатпай жатат да азырчы, алар келишип эле кетип калатат. Мына көрүп атасыз, келет ар кайсы жерде отуруп эле отуруп кетип калат. Ошон үчүн мындай тапчаңдарды көбөйтүп туруп ар кайсы жерге ушу сүйөр калават деп коет, калаваттарды көбөйтүп, тапчаңдарды көбөйтүп туруп, ушул жерге отурду отургузуп коюп, анан биз туризмди өнүктүрүү үчүн акча тапсак болот экен. Мындан ары майрамым эже, сизге чоң чоң ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Эмки биз келгенибизде сиз өзүңүз айткандай ушул жерде бир 10-15 тапчаңды туруп, анан жумуш ордун түзүп, өзүңүз каалаган планда иштетип, таккан учурга туш келейли деген айтып кетким келет. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мына ушинтип биз бүгүн Ак Ниет подкастында аябай сонун дуба кеткен жайлоого келип Майрам апа менен маек кылмакчы кылдык. Келерки жолугууларга чейин сак саламатта туруңуздар.